Беш комнат үйгө шыбакты баштадык под маяк. Азыр кыска нуска түшүндүрөм. Ассалому алейкум, туугандар. Киргенде бул жер холл, холлу өтө чоң. Сол жакта эки комнат болот. Бул жак бир комнат, бул жактан тиги жака кирген дагы бир комнат. Туурада дагы бир комнат. Комнаттар чоң чоң. Көрсөңүздөр болот мына. Биз бул жерде жатып иштеп атабыз, айылдабыз. Жалал Абадтан 20 километр алыстыкта. Бул жагы зал. Бат маяк шып алып, маякты алып туруп, орду мындай толтурулат. Азыр мына затирка болбогон жери, атайын көрсөтөйүн деп сиздерге эме болуп атам. Бул жак затирка болгон мында. Затирка болгондон мына тегиз, гладкий болуп калыш керек. А бул затирка болбогону. Могу затирка болбогонун сырттан эки слой ротбанк тартып туруп, эмеге, обойго келтирип алса болот. Буну бизде 90% кыргызстандыктар кылбайт. Бизде кыргызстандыктар затирка кылып кое берчү дейт да, мондай кылыпчы. Эгерде затирка кылбаса, бул 50 сом арзан болот. Без затирка 250 сомдон сезондо. Затиркасы менен 300 сомдон. Бетономешалка, боек, челек чака, леса баардыгы өзүбүздөн болот. Сиздер только стройматериал алып бересиздер и тамак аш бересиздер. Тамак аш бергенге убакыт же желание жок болсо, тамак аштын акчасын берип кое бересиздер. Бул үйдүн эки ишин алгам. Үстүнө бул мансардный үй, үстүнө монолит жана шубак. 5 комнат үй, холл менен 6 комнат. Бул зал, зал өтө чоң. Бул үй 15 жыл мурун салынган үй, ошон үчүн өтө чоң салынган экен. Ушу, туугандар, уста керек болсо, биздин иш көңүлгө жакса, звонок кыласыздар. Так, бул жердин откозун овальный чыгарган экен мындай. Биз бул жерин эле чыгарабыз, а үстүн гипсокартон менен кылат. Себеп дегенде, көрүп атасыздар да, үстү ачык турат. 10 сантиметр плюс минусчу. Ал жакты кийин гипсокартон менен жабат. Бул жактагычы. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз. Биринчи бизге заказ берем десеңиздер, звонок кылып туруп, ценаларды тактап алып туруп, Жалал Абад шаары иште келгенде 1000 сом которосуздар, барып көрүп, баалашып, баа алгандан кийин ошо 1000 сомду кошуп коесуздар. Алыс жерге 2000 сом, алыс жер 30 километрден алыс болсо 2000 сом. Барып баалашып, баа алганда ошо эмени 2000 сомду кошуп коесуздар. Баа алгандан кийин сиздин заказыңызды алган боломуз. Сиздин заказыңызды алгандан кийин минимум 25 күн, узагы менен бир айда баштайбыз. Себеп дегенде, бизде очередь, анда баса айта кетейин. Кышта бабашы берип койсоңуздар, анда под маяк затиркасы менен 250 сомдон алабыз. А мындай болсо, без затирка 200 сомдон алабыз кышта бабашы берсеңиздер. Бунун маяктын ору толтурулат. Буну атайын көрсөтүп атам, себеп дегенде, маякты алыш керек. Маякты албаса, эртең бул чирип, кийин обойго дагы эме берет. Көгөрүп, карайып кетет.